Ассаламу алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кандайсыздар? Бүгүн буюрса 5-март 2025 жыл, туугандар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Бишкек шаарында сонун болгон, кооз болгон мечиттин алдында парковкада турабыз. Ошондой эле алдымда кыпкызыл Ласточка турат. Бул Ласточка менен буюрса Бишкек шаарында Яндексте эконом тарифте иштейбиз, туугандар. Эконом тарифте жумуш кандай болот деп көптөрү сурашып атат. Ошого бүгүн эконом тариф менен чыгып иштеп көрөйүн деп атам. Ошондой эле бүгүн, кудай буюрса, орозонун бешинчи күнү болуп калды. Орозо айыңыздар менен, ошондой эле кармаган орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Ошол, туугандар, видеонун аягына чейин көрөбүз. Бүгүн эконом тарифте кандай жумуштар болот, алдыда чогуу көрөлү. Так, туугандар, мен Эне Сай жака, үй жака келип калдым. Так, бисмилля деп линияга чыгалычы. Коэффициент 30тан 140ка чейин күйүп атыптыр. Буюрса, иштейбиз. Так, Айтмырза, Эксперт парк. Так, тарифтер эконом менен доставка күйүп турат. Доставка күйө берсинчи, коэффициент менен берсе алабыз. Так, приоритет 38 эле менде. Башка водительдерден көрдүм, 130ка чейин, 138, даже ошондой эле көп экен да чыгып. Менде 38 эле. Бүгүн көрөбүз кандай иштейбиз. Иштеп көрөлүчү. Азыр үй жака келип, анан жумушту баштайын дедим, үйгө кеч келип болуп калды. Машинаны бир сыйра тартып көрсөтүп коеюн. А, Honda Fit, Fit, хит дегендей. Правый руль и аркасы култан экен. Дискалары өзүнчө эле тюнинг, могуларын карап койгула. Учат да бул, учат. Ошол, туугандар, азыр кудай буюрса, заказ берсе, жумушту баштайбыз ушул Фит менен. Так, саат 1ден 10 мүнөт өткөндө жумушту баштадык. Карагычы, приоритет менде 38 эле да. Бүгүн заказ кандай алам анан, жакшы эле береби? А так эми 215ке чейин көтөрүлөт экен. Так, принятые заказы да менде сегиз экен. Рейтинг төрттө болсо 15, экспертке 15. Бедный мин го, бедный. Мейли, эконом берсе керек, а аябастан эле. Так, пробегтерди нөлгө түшүрүп коелу. Так, 13 километр дейт. Кантип түшүрөбүз? А, мына. Короче, нөлгө түшүрдүк. Бензин пока мондай бар экен. Ушул менен иштеп тура берели. Ушул жетсе, жумуштун аягында кайра машинанын ээсине, байкеме куюп берип коем да. Ошол байкемен алдым машинаны. Өзү жумушка такси менен кетти. Рахмат байкеме дагы. Ушул че-то заказ жок э. Москвада көрүнүп калыптырбыз. Линияга чыгармай эле заказ берчү эле. Биякта эмне, күтмөйбү? Мейли, күтөлүчү. Так, заказ берет, туугандар. 1ден 18 мүнөт, уже 8 мүнөт болду. 8 мүнөттөн бери заказ жок го. Так, бонус дейт, плюс 10%. Так, бул саат 5:30дан 6:49га чейин болот экен. Бишкек ичинде заказ алсак, ошо плюс 10% кошуп берет экен. Максимальная сумма 65 сом дейт го. Москвада максимальный суммасы 1800 сом да. Элестеткиле. Бул эконом, комфорт, минивен, комфорт плюстарга экен. Бизнеске жок экен да. Ошондой экен, заказ жок. Эмне кылайын, өйдөрөөк чыгайынбы? Өйдөрөөк чыгайынчы. Че-то уже 9 мүнөт болду. Же бул жакта ушундай элеби, экономго да ушинтип заказ күтөсүңөрбү? Че-то түшүнбөй атам мен. Э, бисмилля, туугандар, наконец-то биринчи заказды алдым. 13:27де, жарым саат дегенде алдым го э. Алматинка бул жагы, Эне Сайдын поворотунда отурам. Так, могул жерден разворот алыш керек экенбиз. Поворот жагабыз. Аркада машина жок. Алдыга айдайбыз. Кеттик анда, туугандар. Кудай буюрса, бисмилля деп биринчи заказды алдык. Бул жагы Эне Сай. Эне Сай тааныштырып коеюн. А өзүм ушул жакта жашайм. Бул Эне Сай номер 21 жалпы орто билим берүү мектеби. Өзүм ушуда окуп бүткөнмүн. Сонун мектеп. Ошол, туугандар. Клиентке 1 километр 3 мүнөттө дейт. Кеттик анда. Кудай буюрса, туугандар, биринчи заказды алып келдим 29 мүнөттө да. Оплата карта менен, молодец. 259 сомго келип калдык жарым саатта. Будет оплачен картой. Дордойдон Пожалуйста, убедитесь, что вы не Юрфага оставили в келдик. автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Так, оценка койбодум. Бир 4 мүнөт калганда линия ачып койдум эле, заказ бербейди го, дагы деле бере элек. Заказ күтөбүз анда. Так, мына бүт эле аварийкасын жагып турушат. Ким өлүп баратат? Азыркы заказда мага, туугандар, 214 сом калыптыр. Так, комиссия сервиса 40 сом 7 тыйын, 15,7 алат экен комиссия, почти 16% алат экен таксиде, а грузовойдо 10% болчу. Комиссия парка бир жагынан көрсөтүп атат, бирок каждый заказга 4 сомдон алат. Ошондой коюп койгом мен, каждый заказга 4 сомдон алгыла деп туруп. Бул жерде эксперт паркта биз өзүбүз жана калса тандайбыз, кандай комиссия алсын депчи. Туугандар, ошондой эле Кыргызстанда эң жакшы таксопарктын бири Эксперт таксопаркын мен силерге сунуштап кетмекчимин. Бул таксопарктын комиссиясы канча десеңиздер, ал комиссиясын силер өзүңөр тандайсыңар, туугандар. Мындай таксопарк Кыргызстанда, билбейм, мен бир эле ушуну эле кездештирдим. Анын комиссиясын айта кетсем, ар бир заказдан 4 сомдон ала турган кылып өзүңөр коюп алсаңыздар болот же болбосо күнүнө 55 сомдон, же болбосо ар бир заказдан 2%тен кылып койсоңуздар болот. Ошол, туугандар, парктын условиялары эң жөнөкөй жана эң ыңгайлуу десем адашпайм. Ошондой эле «Приведи друга» деген бонусу бар. Эгер сиз Эксперт паркка кошулуп иштеп, андан кийин досуңузду чакырып, досуңуз сиздин атыңыздан кошулса, анда сизге 1000 сом берилет. Ошол, туугандар, паркка кошулуп, чогуу иштешебиз. Билесиңер, мен өзүм грузовойдо дагы, азыр могу экономдо да иштеп атам. Кудай буюрса, жакшы. Акча чечүү маселеси эч кандай проблема жок. Паркка жазсаңар, если баланста көп болуп кетсе, акчаңар сразу которуп берет. Ошол, туугандар, кошулууга, чогуу иштешебиз. Эксперт сила деп коеюнбу. Экинчи заказды берди, туугандар. Ордума жылып атсам эле берди. Бишкек парк жака барсамбы деп атканмын. Так, могул жерден каяка? Короче, жакын эле жерден берди да. Могу Юрфанын алды өлүп калат экен да, пробка болуп. Бүт эле аварийкасын жагып туруп алган могулар. Негизи мояк өзү парковка эмес экен да. Парковка жок болсо дагы, парковка кылып коюп алып, анын үстүнө дагы бери жагына дагы бир полосадан турушуп алып. Шашпагылачы, коюруп койсоңор. Өлүп калайын дешет, э. Повороттун жагы чыгып баратсаң дагы. Экинчи заказды алып келдим. 15 мүнөттө пробка менен. Эй! 142 сомго. Спасибо за поездку. 150 сом берди. Заказ будет оплачен наличными. Пробка өлүп калат Пожалуйста, го, э. убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Беш Для сарыга улучшения деди эле. качества Точкасын аркы жака койгон экен. Поставьте нам оценку в Ал жактан эле болобу десем, болот деди. А, рахмат анда дедим го. Билбейм, иши кылып пробка менен иштеш өтө эле кыйын экен. Ночко чыгыш керек окшойт да. Кана эми могул жерде туруп турайынчы десем, сразу заказ берди. 200 метрден. Конечно, без коэффициент. Без коэффициент болсо да берди да зато. Туурабы? Бул жерде эмне бар? Остановка барбы? Эчтеке жок экен. Барып көрөлүчү. Экинчи точка да көрүнбөйт. Бул жакта гибкийди күйгүзөйүн десең да жок экен. Гибкий жок экен. Так, доставка күйүк, что-то өчүрүп эле коеюнчу. Только таксиде эле иштейинчи. Коэффициент 30дан 50 сомго чейин күйүп атат. Бирок жок. Так, үчүнчү заказды алып келдим, туугандар, 29 мүнөттө. 8-микрорайонго келип калдык. Спасибо за поездку. Заказ будет 241 оплачен сом. наличными. Пожалуйста, Андан убедитесь, кийин эле что вы заказ не берип койду. оставили в автомобиле свои вещи. Яша. Для улучшения качества обслуживания поставьте Так, нам 3 мүнөттө оценку в барат экенбиз приложении. Клиентке чейин. Алисанын үнүн өчүрүп коюшум керек экен, а. Так, Орто Сай жактан. Бара алсам, төртүнчү заказга приоритет 41 болуп калды. Бул эми заказ алган сайын көбөйө берет. Ошентип 130га чыгарып алсак, нормально болот го дейм. Саат 3 болду. Канча иштедик? Так, саат 3 болсо, 1де, 2, 3, 2 саатта 555 сомбу? Да. Макул, эми чогултабыз да эми ушинтип. Грузовой эле жакшы окшойт да, спринтер деле. Бир заказ менен эле 800, 700 сом иштеп коюп. Опа. 200 метрден заказ берип атат, алабыз. Эми муну завершить этебиз. Төртүнчү заказ алып келдик. Спасибо за поездку. Заказ будет 115 оплачен сомго. наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не Бешинчи оставили заказга в баралы эми. автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Кеттик. Бешинчи заказга. Эжебиз 120 сомго тарды. 5 сом чай. Опа, опа. Нормально, могу сонун үй го. Окшош узун. Жанагылар да бар, а? Пентхаустар. Жакшы экен, кооз. Үйлөрү кооз, жолдору эмне деп коелу? 4,5 километрге 9 минутада келип калдык, почти 10 болуп калды. Оплата картами. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен жигит оплата картой. картой. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в Рахмат, автомобиле свои карта менен вещи. кылганына. Для улучшения качества обслуживания поставьте Өчүрөйүнчү нам могуну, оценку в звугун. приложении. Бүт эле өчүп турат го, эмне? Эмне кыйкырып атасың азыр? Так, Алиса. Эмне сүйлөп атат анан? Баары эле өчүп турат. Так, 5 заказ менен 750 сом иштептирбиз. Кандай дейсиңер? 2,5 саатта. Так, пока заказ жок. Магазинге барыш керек болду. Суу ала албаса, курсак таксини ачкандай болуп калды го. Магазинди көз айдай берейинчи. Заказ түшүп калса, заказга барабыз, болбосо магазинге. Биринчи жолу плюс 20 менен коэффициент менен берет го. Так, артка эле кетебиз да, могу жеринде развод кылбай калдык го Бишкекте, э? Так, плюс 20 менен алдык. Магазинге кирип чыктым. Обедти кылдык буюрса. Коэффициент менен алган заказ мат менен болуп кетти го. Караванга бармак экен эле. Кана, коэффициент каякта күйүп атат? Муяктабы, э? Ит баспаган жакта. Жөн андай берет да, анан дордойдо калып калат пробка. Пробка башталды уже. Так. 30тан 140 сомго чейин күйүп атат. Коэффициент. Заказ күтө элем да, дагы коэффициент менен берсе экен эми. Эми разворот алып баратса, отмен алып салды. Карагылачы, алтынчы заказ менен мондай жак келип калдым го. Бул да до конца болуп келди го. Дальше үй жок экен. Бияктан жаман жолдор менен до конца келдик да. Эң акырында жашайт экен бул кыз дагы. Так, 33 минутада. Алтынчы заказ 234 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Ой, Пожалуйста, убедитесь, кеттик что эми. вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества чыгып кетели. обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Карагылачы, кандай жакка келип калдым. Новостройка экен да, Новопокровка деп чыкты го. Эмне, Новопокровканын өйдө жагы экен. Бул жактарда участкага берилип, уже үйлөр түшүп. Принимаем. Так, кана, каякта турабыз? Там могул жерден чыгып туруп эле оңго бурат экенбиз. Тиги новостройкадан чыгып келип, Ауэзова жака чыгып калдым эле. Ошол жактан анан заказ берди го. Эй, могу заказга келсем, кайра эле арт жака экен да. Бул дагы кашайыпчы. Бул еще адресин туура эмес коюп алыптыр. Өзү могул жерде турам дейт, остановкада. Рухий Мурас жака кетиш керекмин дейт. Эжекен макул, анда барам азыр дедим. Мондай жолдор менен келсе, бул буга дагычы. Эй, туура чакырып үйрөнгүлөчү, айланайындар, жөн эле кыйнабастан. Азыр мен ошол жерде турат болчумун. Эй, ошол жактан ушул жака келдим. Бул заказ алып келдим, 129 сом болду. Канча, бир 7 мүнөт алып келдим окшойт жаман жолдор менен. Так, могул участок сатылат экен да. Ушул участокду көргөнү келиптир. 4 сотукты Рухий Мурастан канча дейт дебейсиңерби? 52 000 доллар дептир. Эй, могул жерде 4 сотукты. Шокмун го, шокмун. Так, биякта эже көрүп атат. Мына эжени тартпай эле коеюн. Карагыла, могул жерде 4 сотук, 52 000 доллар. Вообще я в шоке. Так, мынакей, кайсы жерде десеңер, Ауэзова, могу Горькийге кесилиши, ошонун могул жеринде. Ушундай кымбатпы участоктор? 52 000 доллар, это слишком го дейм, участоктун өзү эле. Сегизинчи заказды жарым саатта Сакамга алып келдим, Сакам. Спасибо за поездку. 270 Заказ сом. будет оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не Правильно оставили в заказ алдым. автомобиле свои вещи. Для улучшения качества Так, обслуживания Кулатова. поставьте нам оценку в приложении. Ё-моё, кайра развод алып кеттим да. Плюс 160 менен алдым. Бияк турат да эми. Азыр мен пробкага тыгып туруп, заказ отмена болуп кетти, болду. Ай-яй-яй. Кайра айланып келишим керек экен. Так, азыр Боконбаевага чейин турат го булар. Клиент мени күтөбү эми? Көрөлүчү эми. 13 мүнөттө көрсөтүп атат. Могу пробканы карап калды. Жүрөктү сыгат го могу пробка. Айланайын. Такси что-то жакпады мага. Пробкалар жаман адамды жебирет экен да. Пробкада дагы жөн турбайт экенсиң да, жүрөгүң сыгылып, эки жагыңан сайышып, тебелеп кетейин, тебелеп кетейин дейишип. Пробка менен клиентке барат экенмин да. Плюс 160 дагы таттуу болбойт экен. Же өтө таттуу болобу, наоборот. Пробка менен кыйналып барып, дагы 9 мүнөттө көрсөтүп атат. Могу Бишкектечи же Кыргызстандабы? Простой номер жок, моуну карагыла. Моуну карагыла. Сертификаты жок. Обычный номер, только меники эле окшойт го. Калганын баары, моуну карагыла эми. Калганын баары эле крутой. Элдин баары крутой. Биз эле калыппыз жөнөкөй. Так. Крутой машиналарды айдашып. Элдер бай. Элдин аркасында биз да бай эле. Ошол, ошону айтып коеюн дедим да. Тогузунчу заказды алып келдим, туугандар. Жаңы плюс 160 менен алган заказ. Жирный заказ бүгүнкүгө. 35 мүнөттө. Спасибо за поездку. 414. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, 37 убедитесь, сом. что вы не оставили в автомобиле свои вещи. 300. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Так, кичине өйдөрөөк чыгып туруп заказ алайынчы. Кызарган жака келип туруп, э? Так, саат 6дан 49 мүнөт өтүп калды, туугандар. Оозо ачуу убактысы болоюн деп калды, ошон үчүн азыр коэффициент күйдү да. Таксисттер, орозо кармаган байкелер ооз ачууга киришет да азыр, ошон үчүн таксисттер азайды. Мен кичине ошо быйыл орозо кармай албай калдым. Кудай буйруса, кийинки жылы кармайбыз эми. А так жылда эле кармайт болчумун. Ким орозо кармаса, туугандар, орозоңор кабыл болсун. А биз иштейли, силер ооз ачкыла. Сразу два попутчика дейт. 130дан болгондо экөөнө тең 130дан кошулабы, кошулбайбы? Заказ отменен. Экөөнө тең 130дан кошулса, жакшы. Жазып койгулачы ушуну комментарийга, Бишкектеги кашкыр байкелер. Ого, плюс 170 000. Долгая поездка. Долгая поездка не стоит, 11 километрге 1 саат. Заказ отменен. 1 саатка. Андан көрө башка заказ алалы. Кайра эле 130 менен берет да. Андан кымбатыраагы жокпу? Муну да учурайынбы? Муну да учурдум. Давай, кетсин. Азыркы Молодая Гвардия 60-90 түшкөн заказ. Улица Келечек 3, 49 дейт. 130 менен берген заказ. Давай, башка бер, кымбатыраак берем андан. 30тан 250 сомго чейин күйүп турат да. Ошо кымбатыраак алайын деп атпаймынбы. Жанагы 11 километрге 1 саат. 150 менен берди муну. Так, муну алабыз, албасак болбойт да, уят. Кеттик ана, туугандар. 150 менен берди. Жакын жерге болсо, өтө сонун да. Азыр коэффициент күйүп турган маалында жакын жерге бара бериш керек, ошол выгодно. Бул заказга келдим. Ильменская 35 дейт. Так, Профсоюзная тарап бул жагы. Так, Кызыл Аскердин арт жагы болуп калабы ошондо. Короче, ошол жака барат экенбиз. 5 километр, 23 минутта дейт. Бул жазган болчу: «Здравствуйте, остановкага келе бериңиз», — деп. Мен «Здравствуйте, макул» дегем. Жокко, остановкада турам, остановканын алды жагында. 350 менен алган заказ, 14 минутада, 331 сом. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Бул эмес экен. Так, чуть дальше плюс 20 менен берди муну. Анан мына, где вы? Алар окшойт а, ушулар экен. 23 минутада алып келдим буларды село Маевкага. Спасибо за поездку. 250 Заказ сом. будет оплачен наличными. Пожалуйста, убедитесь, что вы не оставили в автомобиле свои вещи. Для улучшения Так, 257 болду, 500 сом берет. 250 сом сдача бердим кайра. О, плюс 20 менен берип атат. Алам да, жигер, алам да. Артка эле кете коем. Эмне айлантасың, Яндекс? Айлантпай, түз көрсөтсөң. Приоритет 47ге чыгып калды. Кана, канча иштеппиз, бир көрүп коеюнчу. О, 2000 болуп калдыбы? Так, плюс 150 менен алган заказ канча көтөрүп койду дейм э. Так, 2000 иштеппиз. Так, азыр 12-чи заказ алат экенмин. Жаман майда чүйдө заказдар болуп кетет экен да. Село Маевкадан заказ көп күтүп калам дедим эле. Жакшы, сразу эле берди. Так, 142 сомго 10 минутада келдик. Щербакова жака. Заказ бербей атат бирок кайра. Эмне болду, заказдар азайдыбы? Иш бүттү. Таксинин махабаты бүттү деп элечи. Так, 7ден 54 мүнөт өтүп калды. Көрөлүчү, канча мүнөттө заказ берет. Азыр бул жактан тетип трасса жака чыгалы. Дагы жаман жолдор жака келип калдык. Заказ берип атат, бирок без коэффициент. 4-7 мүнөттөн кийин берди заказды. Кайсы жактан берди? Короче, ушундай барат экенбиз. Так, кеттик. Канчанчы заказ болуп калды? 13-заказга барат экенбиз. 151 сомго селекцияга кирип калдым. 6 километрге 11 минутада. Так, тетиги Орок жакка барып келдим. Ороктун поворот жагына, могул жака. Точно могул жерге таштадым клиент. И могул жактан заказ алдым, кайра могул жака алып келдим 151 сомго. Ошо менен канча иштедик? 15 заказ менен 2630 сом иштеппиз. Селекциядан заказ күтөбүз анда. Саат канча болуп калды? 8ден 52 мүнөт өттүр. Жарым саат күттүрүп заказ берди. Бирок чатамын алгандан коркуп атам. Өйдө жака кетип каламбы деп. Көрөйүнчү. Айттым го. Тээ Күнтүү жака экен. Эх, кечирип кой, пассажирим мен. Бирок ал жака баргым келген жок да мен. Отмена кылды өзү. Качып кеттим эле. Так. Башка заказ алабыз. Андай заказдар болбойт бизге. Жакпайт. Жана заказды отмена кылып коюп, эми заказ жок го, туугандар. Саат 9дан 39 мүнөт өтүп калды. Гагаринада турам. Так, эмне, лифт менен түшүп, центр жака кирелиби? Что-то могул жерде уктап калчудай болдум го. Заказ жок. Центр жака киреличи анда. Так, Гагаринадан келатсам, заказ түштү эле. Келип токтосом. Кетип атып жолдон эки мешок көмүр ала кетебиз дейт. Заказ түштү, алып коеюн Гагаринадан. А, жок дедим, көмүр сала албайм. Өзү машинаны зорго тапсам. Зорго десем, түшүнбөй калбагыла. Машинаны араң тапсам. Анан кир кылып берсем. Туура эмес болуп калат деп, анан ал заказды албадым. Кечиресиз, машина меники эмес эле. Кир кылып койсом урушат дедим го. Ошо көмүр салбайбыз бул машинага. Кеттик анда, заказ түштү. Ошого баралычы. Бирок еще ал дагы кычашкансып кайра селекцияга болчу экен да. Көмүрдү айтканында жакшы болду. Ошол да повод болуп калды. Тиги рабочий городокко жеткенде кайра аппарат артка берип салды го. 4-5 мүнөттө келдим 85 сомго. Ушул жакта эле заказ берип коебуз, а? Кайра дагы башка жака кетип сала бербей. Так, жаңы эле могул жерге жеткенде ушул жерден берди да. Могул жака чейин 85 сомго келдик. Что там делали? Саат 10 болуп атат. Новопавловка жака барыш керекмин да. Байкеме, машинанын хозяинине. Азыр эле кете берсемби? Көрөлүчү, байкайлычы, заказ түшсө ошону жеткирели. Болбосо жок. Так, саат 10дон 5 мүнөт өттү. Мен Акунбаева Алыкулова келип калдым. Жанагы клиенттер квартира көрүп чыккан экен. Кайра ушул жака таштап койчу дейт. Макул деп алып келдим. Акчасын сүйлөшпөй эле келип атырбыз. Алып келип, анан канча берейин дедилер, 100 сом болот дедим. Почти жанагындай эле жүрдүк окшойт. Ошол менен 100 сомго алып келип койдум. Ошондо канча иштедик? Бул жактан 16 заказ менен почти 2700 сом экен. Жана 100 сом кошкондо 2800 сом экен. Линияга чыгып койдум, че то заказ жок го. 5:10 өттү. Заказ жок. Менде могу приоритет аз болуп атат да. Ошон үчүн мага жакшы бербей атат окшойт. 52 эле болуп турат. Башкалардыкы 120, 130 экен да. Мен да көтөрүп алышым керек экен ушуну. Так, заказ күтөлүчү. Заказ жок, отурсам, ну карагыла, попутчик менен берет эй. Өзү без коэффициент келип атат, без коэффициент берип атат, арзан. Ушуну дагы попутчик менен заказ беришет, айланайын. Москвадагы орустар биякта да бар экен да. Учурдум, учурдум. Давай, жакшы бар. Заказ жок болуп кетсе дагы сене албайм го. Лучше пустой кеткеним жакшы. Музыканы коюп алып, каалагандай айдап. Аркасынан эле кайра эле ошол попутчик. Могу попутчикти өзү приоритет -7 менен берип атат да. Албай турган кылып бериш керек да. Буну кааласак алыш керекпиз, каалабасак албаш керекпиз. Москвада ошондой да. А биякта деген милдеттүү түрдө алышың керек дегенсип, -7 менен берет экен. Бул туура эмес да. Шаарга барат экен. Так, кайсы жер? Так. Ден Сяопин өтөт, шлагбаум жака. Бар, өзүң пешком кет. Кайра кайра попутчик бербей. Азыр бул дагы барсаң жалгыз эмес болуш керек. Эки үч адам болуш керек. Туугандар, мен бүгүнкү жумушту бүтүрдүм. Жумуш бүттү. Саат 22:22 болуптур, 10:22 өтүптүр. Жанагы бир заказ менен бүгүн 17 заказ кылып турмун. 9 саат иштептирбиз. 17 заказ менен бул жактан 2700, почти 2800 сом иштеп турмун. А пробег болсо 117 километр жүрүп турмун. Көрүнүп атабы? Так, бензин где то канча, бир 10 литр кетсе керек э. Honda Fit'тер 1.3төр канча? Ушундай эле ичсе керек. Жана бензин куйганмын. Анда дагы калды. Ошол 10 литр бензин канча? 63 деп койдум, 600 сом деп кое берейин. 600 сом бензинге кетсе. Бул грубо айтканда да, даже 600 сомго жетпейт го дейм 10 литрге. Грубо айтканда 600 сом болсо, обед 300 сом, 900 сом болду ошо менен. И аренда. Если арендага болсо силердики. Аренда күнүнө фиттер 1000 сомдон, 900 сомдон ушундай экен. 900дөн болсо дагы. Так, 900гө 900, 1800 э. Бияктан 2800. 1000 сом иштептирмин да. 9 саатта. Ошол, туугандар, бүгүн жумуш ушундай болду. Кандай дейсиңер? 9 саатка азбы? Башкалар үчүн кандай билем, мен үчүн аз эле го дейм. Мен ушу таксиде иштегенде эртең мененки коэффициентти кармап калбасам, дальше иштей албайм да. Ошого бүгүн да кеч чыкпадымбы? Ошон үчүн аз иштеп калдым го дейм. Кечки коэффициент биякта болбойт экен, пробкада вообще. Бир заказ алсаң, чыгып кетет экенсиңер. Так, эртең мененки коэффициентти кармаш керек, эртең менен дагы жакшы. Мынчалык пробка болбойт, мындан азыраак болот. Ошол, туугандар, общий грязный 2700 сом иштептирмин. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө чоң рахмат айтмакчымын. Ыраазымын силерге. Ошондой эле каналга катталып, лайк басканды унутпайбыз, туугандар. Эконом тарифте жумуш ушундай болду, туугандар. Кийинкиде бизнес жана комфорт плюс тартайын деп атам. Бирок машина жок болуп атат. Кимде машина болсо, бир күнгө же болбосо бир 12 саатка эле берип тургулачы. Арендасын берем. Ошо 12 саат бизнеске, комфорт плюска жараган машина болсо, 1800 сом арендасы, 1800 сом берем, ошо 12 саатка эле берем. Видео тарткан эле керек болот бир күнгө. Кимде машина болсо, жазып калгачы. Берем дегендер же арендага берген байкелер болсо, жазгыла, сураныч. Комфорт плюс бизнести да айдап көрөйүн, тартып, иштетип, силерге көрсөтөйүн. Ошол, туугандар, баарыңыздарга салам алейкум. Кийинки видеодон көрүшкөнчө анда.